Мына кызыган жеринен эмнени тарт, 175 миңге соода болуп атат. 175 миңге соода болуп турган мына ат экен, жаныбар. Ат сезон башталды мына. Жакшы. Ой, кечиресиз. Базарда мына ушул жер аябай кызып атат мына. Негизи видеону тартып бүтөйүн деп калсам, ушул жер соода болгон экен. Ушу менен мына ушу 175 миң ушунча чыккан ат, жаныбар. Мына азыркы соода болуп жаткан ат 175 000 сомго соода болуп атат. Жашын сураган жокмун, бирок мына элдин баары кызыгып соода болуп атат да. Мына Мелис байкеники, шоколад цвет. Жашы эмне? Мына 2 жаш, а боючу, бою канча мунун? 166, 67. 166, 67 экен. Баасын канча дедиңиз? 400 000 сом, а? Номериңиз барбы, айтып коесузбу? 0770. 0779. 77 00 79. 77 00 79. Мына 166, 67 кунан экен, 2 жашта. Мына баасы 400 000 сом экен. Буденовский жылкы дейт. Бул жакта соода болуп атат, соодасы бүтө элек. Мына ушундайча, туугандар, биздин базар. Кечеги жазылган комментарий боюнча чоң айгырлар деген экенсиздер. Чоң айгыр, бээлер бүттүгүн мына окудум. Эми азырдан тартып баштадым. 14-сентябрь болуп калды. Мына алдыбыздагы чоң айгырдан баштайбыз. Бул тору айгырдын жашы канча эле? 5 азый. 5 асы. Бою канча барып калат дедиңиз? 165. 165. Үйүргө мыкты деп атасыз, а? Жалаң үйүрдө жүргөн. Жалаң үйүрдө жүргөн, мыкты экен үйүргөчү. Мына бастырчы, ары бери катар бастырып коюң чүдө. Мына баасын канча сурадыңыз? 300 000 деп атабыз. Баасы 300 000 сом. Соолашсаңыздар, түшүп берет. Мына көрүңүздөр, буту, колдору, мына такасы жок экен. Номериңизди айтып коюңуз. 702. 0702. 77. 77. 12 27. 12 27. Жашы канча болуп калды? 5 азый. 5 асы дедиңиз, а? Мына азыр адрес базардан кийин кайсы жакта болуп калат? Талас. Таласта, а? Доставка кылып бересиз, а? Таластан келип. Мына алуучулар болсо, доставка кылып берет экен. Бою 165. Кечегинде баягы чоң айгыр сурагандар бизге комментарий көп жазган экенсиздер. Мына жерде бир жакшы өспүрүм бар экен эле. Болгону аркы бутунда бугасы бар экен да, могу бутундачы. Мына, аке, канча деп аттыңар эле баасын? 250. Жашы канча эле? Бышты чыкма. Бул жака бастырып коюш, дос. Мына буту, колу болгон. Мына аттын мына бутунда бугасы бар экен да болгону. А так жылкы жакшы экен эле. Баасы 250 000. Бою канча, дос, мунун? 165, а? Мына бышты чыкма. Номериң барбы, айт. 995. 0995. 21. 06. 06. 07. 07. Азыр мына аттын мына буту, колдор ютубка болгону бир бутунда бир аз бугасы бар экен, калганы жакшы экен, а? Ал эме, кулун кезектен тик жерге чыгат. А, кулун кезек чыкканбы, э? Булакка деле чыгынган уже. Жакшы. Бир айып жок. Болду. Мына бир айып жок дейт, өзүңүздөр байкадыңыздар. Мен көргөнүмдү тартып койдум. Шеф, канча деп атасыз буну? 160 000. Эртең менен 200 деп аттыңыз эле, уже түшүпсүз, а, кыйла. Обед болуп атат. Если кечки мал сураса, канчага берер элесиз? 120га берер элесиз кечки малкы, а? 160. Жашы канча эле? 5 асы. 5 асы. Бул улагы барбы, улакка жүргөнбү? Аламанга чалып. Аламанга чалып жүргөнсүз. Баасы 160. Номериңиз барбы? Номер жок. Номериңиз жок, а? Мына соодаңыз берсин. Эртең менен 200 деп атты эле, 160 болуп калып турасыз. Мына байке жакшы адам экен. Эми сөйлөйт дейт. Мына аламанга көрүңүздөр. Базарда негизи баягы улагы күчтүү аттар келеби, келбейби, ошону жазып коюңуздарчы. Кээ бир адамдар айтат, жакшы ат үйдөн сатылат, баягы кошунадан чыкпайт, айылдан чыкпайт дейт. Кээ биркилер айтат, срочный болгондо базарда сатылат дейт. Негизи кандай болот өзү? Чынында улагы күчтүү аттар базарда барбы, жокпу? Сиздерге суроо. Мына Арсен, кличкаң кандай эле? Кличкаңы айтып койсун. Арсен Тайганчик дебейсиңби? Мына Арсендин күчтүү жылкысы. Беске. Жашы канча, Арсен? 3 жаш. Баасычы? 180. 280 000 сом. Бастырып койсоң болобу же расход болуп калабы? А 280 дейт. Мына ушу жоон жолпу жылкы экен. Арсен, биз степнойдогу окуучу бала. Арсен, токто ошол жерге. Баасы 280. Бир сүрөткө тартып коеюн. Номер сомер жок, а? Эч кимдики, а? На месте сразу сатасың. О, молодец. Сенен бирдемке чыгат ушу чоңойсоң. Же жашың чоң элеби? Мына Нурис, мына жака бастыр. Мына Жанар деген биздеги сайыпкер байкебиздики. Мына жерде бунун чё-то жөө адамга жакшы барчудай. Мына ошо асфальтка бастырың. Мына ошо атты бир жакшылап көрсөтүп коеюн. Бул жака бастыр. Бою 65, 1,65тин тегереги жылкы. Бери кайтар. Акырын, ат тебирбесин. Токтоп тур ушул жерге. Башы мындай бир өзгөчө экен, башы мындай горбатый болупчу. Бели узун жылкы экен, басыгы бар экен. Мына, Нурис, канча деп атат? 350 сурап. 350, 4000 доллар сурап атыптыр да примерно. Жылкынын номери Жанар деген байкеники: 0220 05 05 50, 0220 05 05 50. Мына базардагы айгырлардын бири десек болот. А улак булагын өзүнө чалып сурай бересиздер. Мына карагер канча экен баасы? 150. Жашычы? 3 асы. Бою деле 1,55 тегерек, 150 000 сом тегерек экен. Базарда ушундайча бизде маалыматтар. Азыр тетиги баш жагында баягы кымбат кымбат өспүрүмдөр. Эй, кое бериңчи, мен тартасам ушай деди. Мына Урмат деген байкебиз болот. Баш жагынан негизи жакшы өспүрүмдөр бар, азыр аны да көрсөтөбүз. Мына Алманабаныкы. Алманабанын кыргыз аты. Алманова, канча деп атасыз муну? 280ге берем. 280ге бересиз. Жашычы? Бир асы. Бир асы, жаңасы экен. Кыргыз аты, а? Нак карабайыр. Нак карабайыр. Бою канча болуп калат? 1,60тын барак берем. 60 плюс минус экен. Номериңизди айтып коюңуз, Алманова. 0702. 0702. 87. 87. 56 56. 56 56. Бир эки басып коюңуз, Алманова. Мына нак карабайыр издегендерге Алманабабыздыкын көрө бериңиздер. О, машалла, өтө жакшы экен. Тарбия тизгинде экен, жакшы, жакшы. Бирок чынында жакшы экен, тизгин менен мына. Бут колдору соо экен. 280. Жашыч бир аз. Байкап көрөсүздөр. Жакшы мал экен. Кулун дүбөлөрү бар жок, а? Кулун дүбөлөр. Балары 170, 180, а? Бойлору канча булардын? Бойлор 1,60тан мынау кем эмес, мынау 1,60тан кем эмес. Наркылар 1,60ка жетпейт. Наркы тор бээ бар, чоң бээ. 60тын тегереги экен, а? Кулундары менен бар жок, а? Номерди айтып коюңузчу, номериңизди айтып. Кара бээ сатылып кетти. Канчага саттыңыз? 180ге. Кулун менен. Кулуну менен. Кайсы кулуну? Наркы сары кулун. Сары кулун менен, а? Мынау тор бээ бар, тор кулуну менен. Мынау сары бээ бар, сары кулуну менен. Наркы тор бээ бар, тор кулуну менен. Мынау күрөң бээ бар, тор кулуну менен. Бүт белесиз экен, а? Бир үйүр окшойт, а, баары, а? Бир үйүр, баардыгы бир үйүр. 18-жылкы, 2018-жылы тавролор базар. Жакшы эле белер экен, а? Номериңизди айтып коюңуз. 702. 0702. 77. 77. 12 27. 12 27. Таласка кетет. Таласка кетет экен базардан кийинчи. Мына үйүр экен, бар жогу бир үйүр. Могу бээ мына четтеги ошо кулун менен 180 000ге сатылыптыр. Калгандары ошо 180, 170тен сурап аткан баалар экен. Мына арыктан башкасы, мына арык бул башка бээ экен. Мына кулунду бээлер таза жанагы байкеники. Мына бизде асфальттын ортосунда бүт эле кымбат тай бээлерди ушул жерге кармап алат да. Жа 500 000, анан 1 миллион сом депчи. Анан быйылкы кулундардын баштапкы бааларын сурап коеюнбу мына. Бээлерди да көрсөтүп берем. Мына быйылкы 3-4 айлык тайлар. Канчадан аташып? Канчадан? Экөөнү 105 сурап атам. Экөөнү 105, а, эркектер экен, а? Жакшы. 105 000 сом экөөнү сурап атат мына. Кулундар, 3-4 айлык кулундар. Ошондо 105 болгондо 3 айлык. Где-то 52 500 сомдон сурап атат бирөөсүн. Мына бээлер жаңы алынган окшойт. Мына бээ экен? Айталы. А, 2 жашпы? Чоң экен. Канча деп атасыз? Поляк. Польша экен мына. Польша байтал экен. Документи барбы же документ жокпу? Жок, документи жок. 220 000 сом түшүп атат. Если чынында Польша болсо, арзан да 220, братан. Ооба. Тайлар өзү 6-7 миңден келет да. Ошентип чачат экен, ооба. Ой, негизи Полякмын. Проезд мен алдырганда 3500ге проезд жалгыз өзү турат Бияктан экен. Энеси поляк бияктан. А, бул жакта. Бияктан. 2 жаш. Мына Польша. Номериңизди айтып коюңузчу, номериңизди. Каналга? Ооба, каналга, братан. Барбы? 704. 0704. 28 54 00. 28 54 00. Ушул жактын Польшасы экен. Жашы 2 жаштагы байтал. Баасы 220 дейт. Мына. Соорусу бирок мыкты. Бээ кылам дегендерге негизи көрүңүздөр. Чынында документальный же болбосо чынында Польша болсо, негизи арзан да. А так Польшалар кымбат жүрөт. Дос, кулунду бээң канча? Тайычы? Бээ 145 экен. Эркек ургачы кулуну? Эркек. 145 000. Кечээ көбүнчө кулун бээ деп сураңыздар, мына. 145 000 экен. Алейкум, канча калды, шеп? Жакшы экен, а? Эркек экен, а? А, мына. Где-то бир 50-60тын тегереги алган окшойт мына. Баасы 145 000 сом дейт. Мына. Мына айгыр болуп аткан бул 4 жаштагы жылкы экен. Бул Медер деген байкебиздики. Баягы шортско кирсеңер, Медер акенин тайы деп турат го, ошол номерде өзүнүн номери жазылган мына. Баасын сураган жокмун, канча сурап атканын. Жашы канча, байке, мунун? 2023 да туулган жыл, а? Баасычы? Баасы 220 экен, а? 220 000 дейт. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Кунан экен, айбас. 220 дейт мына. Мына кызыган жери бир тартып туруп анан коет.